Чүй облусунун Московский районуна караштуу Чоң Арык айылынын тургуну, сүйүктүү инибиз Сагынбеков Адилетти 22-февраль туулган күнүн куттуктоо менен биргеликте 23-февраль майрамы менен куттуктайбыз. 25 жаш курагың кут болсун, өмүрүң узун, ден соолугуң чың болсун, жараткан ишиңди оңдосун, тоскоолдуктар эч убакта болбосун, баардык жерде маанайың жарык болуп, бийик кармап, адамдык сапатыңды эч убакта көңүлүң чөкпөй, ден соолукта аман эсен бол. Иштериңе ийгилик, чын ден соолук каалайбыз. Жашоодо жайдын шаңын, күздүн берекесин, жарыктын таңын тартуулап, ийгиликтер коштоп, ырыс кут топтоп жүр. Үй бүлөң, келинчегиң Нурзат экөөң бактылуу болгула, сени жакшы көрөбүз деп эжелериң Рахат, Назгүл Москва шаарынан куттукташат. Күлүк аттай таптадым, качпагын, изиң менден жашырып катпагын. 25 жаш, сен үйүмдүн коногу, кенен олтур, саат карап шашпагын. 25, 25, сүйүү багы ышкан кез, сезим гүлдөп, сересине чыккан кез, ысык кез, оттой кез, темир ичи чоктой кез, тагдыр ташың өйдө кулап турган кез, турган кез. Убактың тар, билем аны мен дагы, убайладым, сездиң аны сен дагы. Ар мүнөттү тек өткөрбөй, жан курбум, сырдашалы, ырдашалы кел дагы. 25, 25, сүйүү багы ышкан кез, сезим гүлдөп, сересине чыккан кез, ысык кез, оттой кез, темир ичи чоктой кез, тагдыр ташың өйдө кулап турган кез, турган кез. 25 жаш, алыстадың, узадың, жылтыраккан булагыңа суусадым. Жылдыздарды жүрсөң керек аралап, а мен калдым арасында кусанып. 25, 25, сүйүү багы ышкан кез, сезим гүлдөп, сересине чыккан кез, ысык кез, оттой кез, темир ичи чоктой кез, тагдыр ташың өйдө кулап турган кез, турган кез. 25, 25, сүйүү багы ышкан кез, сезим гүлдөп, сересине чыккан кез.